الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ассаламу алейкум, урматтуу элим, урматтуу Кадамжай районунун тургундары! Азыр кырдаалды баардыгыбыз билип турабыз, өтө курч. Ошого байланыштуу сиздерден суранып кетемин. Өкмөт жетекчилериге жана медицина кызматкерлериге жакындан жардам көрсөтсөк. Биздин жардамыбыз гана, биздин жардамыбыз ушул той мааракелерди, эл чогула турган маарасымдарды убактынча токтотсок. Себеби биздин облусубузда, өзгөчө биздин районубузда ушул илдет менен ооругандар көбөйүп кетип атат жана райондун мечиттеринин имамыга кайрылып кетемин. Сиздер дагы жардам колун сунсаңыздар, элге түшүндүрүү иштерин жүргүзсөңүздөр, бир жакшылыкка себеп болуп калат элек.